Саламатсыздарбы? Кайрадан эфирде Маанилүү маек. Бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Руслан Казакбаев. Эфирден алыстабаңыздар. Саламатсызбы, Руслан мырза? Студиябызга кош келиптирсиз. Бүгүн биз бардык саясат өкүлдөрүнө, Жогорку Кеңештин өкүлдөрүнө берип аткан сурообуздун негизги маңызы өлкөдөгү саясий абал. Ошол боюнча азын улак өз пикириңизди билдирип кетсеңиз. Саясий абалбы же социалдык экономикалык абалбы же жалпы абалбы? Бардыгын кошуп кетсеңиз дагы жарашат. Эми саясий абалга айтсак, бул бир табигый көрүнүш деп ойлойм. Ооба, чындыгында эле азыр саясий абал курчуп атат. Биринчиден эми жаз келди. Жаз келгенде табият ойгонот. Баягы эл журт дагы ойгонот. Бизде бул табигый бир окуя болуп калган. Ошондуктан саясатчылар да ойгонот. Ошондуктан курс сөздөр айтылып, атаандаштык күчөп, ар түрлүү ой пикирлер, сын пикирлер, талаш тартыштар болуп атат. Мунун бардыгын мындай жөн караш керек да. Караш керек, себеби дегенде демократия жолу менен өнүгүп аткан мамлекеттер, анан ошонун ичинен биз Кыргызстандагы парламентаризм башкаруусуна барабыз деп баягы экс-президент, азыркы президентибиз да улам кайталап атышат. Эгер андай боло турган болсо, баягы саясий атаандаштыктар мыйзам ченеминде эркин болуш керек. Ошондуктан мындай талаш тартыш боло берет. Анан саясий акыбалдын курч болушу, эми аны жашырганда эмне өзүңүздөр билесиздер. Баягы мурунку бийликтин убагынан бери келаткан саясий иштер буга түрткү болуп атат. Саясатчыларга ачылган кылмыш иштери, ошону менен кошо экс-президент Атамбаев Алмаз менен азыркы президентибиз Жээнбеков Сооронбай Шариповичтин ортосундагы саясий чыңалуу деп айтат элем. Пикир келишпестик, ошонун бардыгы келип бир саясий чыңалууга алып келип жатат. Бирок негизги маселе Кыргызстанда тынчтык жана ынтымак болуш керек. Биз кичинекей мамлекетпиз. Эки жолу инкылапты башыбыздан өткөрдүк. Ошондуктан мындай саясий чыңалуулар алар мыйзам алкагында, конституциянын алкагында демократиялык жол менен чечилиш керек. Мындан келди кыргыздар ай болуп калдык көрүнөт. Кыш менен жатабыз дагы, жаз келгенде эле күркүрөп чыга келебиз, шаркырап толкуп кетебиз. Бул Кыргызстан эле эмес. Бул эми табиятта дагы ошондой да. Будан эчтекеден чочубаш керек. Бул нерсе чындыгында Аскар Акаевдин убагында көп байкалган жок эле. Жаз келген менен эле баарыбыз тура калып, чуркай калып бир саясатты курчутуп жиберген. Бакиев Курманбек Салиевичтин убагында жыл сайын болуп турду десек болот. Андан кийин Роза Исаковнанын убагында дагы бир аз аял башкарып жаткандыктан бы тынчыраак өткөн. Ал эми Алмаз Шаршеновичтин убагында ар бир жазда сөз жок, толкундоолор болуп, жана саясий куугунтук деген сыяктуу камалуулар, бир топ сын пикирлер көп айтылган. Ал эми азыркы учурда биз чындыгында шайлоо тынч өткөн, бардыгы эле ойдогудай болгон. Ушул саясатты тынч бир калыпта алып кетип, өлкөнүн экономикасын, социалдык абалын мындай бир жакшыртууга убакыт берсек болбойбу? Болот, эми бул аябай кеңири суроо бердиңиз. Акаевдин убагында, биринчи президент Акаевдин убагында мындай митингдер, саясий чыңалуулар, талаш тартыштар аз болгон деп атасыз. Эми анын өзүнүн жолу бар да, союз жаңы таркаган өзүңүздөр билесиздер. Анан биз болсо президентти шайлап атканда эле, ошол Акаевди эле шайлап атканда аябай күчтүү атаандаштык болгонун билесиздер, ошол жерде. Ошол убактагы саясатчыларыбыз Аманбаева, Чолпон Турсунбаекова, Абсамат Масалиев, аксакалыбыз бардыгы талапкер болушуп, андан кийин Жогорку Кеңеште талаш тартыш болуп, андан ошонун атаандаштыктын негизинде Аскар Акаевич президент болуп келген. Ошол легендардуу Жогорку Кеңештин жыйынында ошол жерде бир демократиянын башталышы болгон да башында элечи. Себеби дегенде ал убакта академик Аскар Акаевдин келип калышын күткөндөр аябай аз болгон. Себеби дегенде анда Кыргыз мамлекетинин жаңы тарыхында өздөрүнүн атын ташка тамга баскандай белгилүү болгон Абсамат Масалиевич аксакалыбыз бар эле кандидат болуп, Конституциялык соттун төрайымы болуп турган Чолпон Баекова,
канча жыл премьер-министр болуп турган Жумагул Апаз Жумагулович, ошолор дагы Раматлык Жумек Аманбаев, алардын баардыгы талапкер болушту эле да. Анан ошо атаандаштык негизинде академиктин Кыргызстанга биринчи президент болуп келиши бул кыргыз элинин өзгөчө бир рухун, духун, ментальнысын дүйнөгө көрсөттүк эле да. Анан эми ал ошол убакта ал митингдер болгон эмес, эми ал убакта себеби дегенде конституцияда башка эле, өзүңүздөр билесиздер, союздагы пландуу системадан баягы демократиялык централизм деп чыкты, ал да коммунисттик партия канча жыл башкарып турду. Анан ошонун жыйынтыгы менен эл дагы мындай элибиз эркин сүйлөгөнгө, мындай адам укугу деген маселелер, басма сөз маалымат каражаттарынын эркиндиги, бир демократиялык баалуулуктар, эми бул батыш баалуулуктары мындай эркин түрдө кирген жок эле да, союз жаңы таркаган. Анан ошондуктан баягы президенттик башкаруу турган, кошуналарыбыздын таасири дегенде, себеби дегенде кошуналарыбызга эскиден эле коммунисттик партиядан келаткан лидерлер президент болуп шайланышты да. Анын арасында биз дагы Кыргызстан мындай ал убакта мындай тез мындай бул жыйындар, талаш тартыштар, митингдер эмне экенин дагы түшүнбөй турганбыз да. Партиялар дагы жакшы калыптана эле, азыр дагы калыптана элек, ага көп жыл керек дагычы. Анан ошолордун баардыгы тийгизгени ошондо тынч болду. Адан кийин эле баягы өзүңүздөр билесиздер, талаш тартыш менен баягы көп баалуулуктар, демократия деген сөздүн мааниси өзгөчө түшүнүп, саясий партиялар пайда болду. Басма сөз маалымат каражаттары көп болду, жеке менчиктер башталды. Мындай пикир талаш тартыштары эркин түрдө мунун маанилүү экенин өзгөчө түшүнө баштадык. Андан кийин тилекке каршы ал эми билесиздер, биринчи инкылап болду. Себеби дегенде үй бүлөлүк башкаруу кирип кетти. Баягы биз тегерек башка мамлекеттерге карап эле өзүбүздүн Кыргыздын өзгөчө эркиндигин бийлик түшүнө алган жок деп айтат элем да. Атабылдан келаткан эркиндигин түшүнө алган жок. Анан ошондон кийин биринчи инкылаптан кийин анан экинчи президент Бакиев келди. Эми ал убакта да көп талаптар болду эле билесиздер. Конституцияны өзгөртүү боюнча, башкалар боюнча. Тилекке каршы ал биринчи инкылапта өзүнүн максаттарына, ой максаттарына толугу менен жетпей, азыр айтып атышпайбы, ошол марттагы инкылаптын жыйынтыктарын болбой калып, анан кийин баягы урдалып кетип деген сөздөр болуп атпайбы. Андан кийин баягы апрель инкылабы болду деп. Анан калган баардыгын анан эми азыр болсо калганын баарын көрүп турасыздар. Азыр болсо баардыгын көрүп атасыздар. Элдин аң сезими, саясий аң сезими аябай курч деңгээлде аябай өстү, өзгөчө саясий аң сезими. Бирок эми өзгөчө экономикага көңүл буруш керек да. Эми азыр мен өткөн жолу да бир сөзүмдү айтып кеттим эле, бир идеологиялык силкинүү керек болуп турат бизге. Себеби дегенде баардыгы түшүнүштү уш талаш тартышты. Саясий талаш тартыш, бул инкылаптар эчтекеге алып келбей тургандыгы, мен ойлойм, элибиздин, коомчулуктун көпчүлүк бөлүгү муну жакшы түшүнүштү. Анан эми өзгөчө экономикага көңүл бура тургандыгы түшүнүштү. Бирок тилекке каршы эми бир саясий элитанын мындай тынчтык жолу менен алмашуусу керек болсо баягы жаш кадрларга, жаш саясатчыларга, башкача бой жүгүрткөн саясатчыларга жол берүү, бул оңой иш эмес да, оңой процесс эмес. Эми мен ойлойм, көч бара-бара оңолот го деп, будан эч кандай чочубаш керек. Эң негизгиси биздеги аябай бирке артка тартып аткан маселе бул мыйзамдын үстөмдүгү болбой жаткандыгы. Конституциядагы мыйзам, катардагы мыйзамды бияка эле коелу. Конституциядагы мындай саясий талаш тартышты эле Конституцияга айтып калабыз, Конституциянын жоболору жөнүндө. Бирок тилекке каршы ал көпчүлүк учурда мындай саясий күрөштөрдө, саясий атаандаштыктарда Конституциянын жоболору болобу, мыйзамдар болобу аткарылбай атпайбы. Эми ал бул дагы чоң маселе. Соттордун аябай коррупцияланып кетиши, укук коргоо органдарынын мындай өзгөчө бир деградация болуп түшүп кетиши, элдин бийликке болгон ишеними, мына эки инкылаптын дагы бир жыйынтыгын айтат элем, элдин бийликке болгон ишеними аябай түшүп кеткен да. Аябай түшүп кеткен. Укук коргоо органдарына болсо жокко эсе, сотторго жокко эсе элибиздин ишеними да. Эми бул оңойго турбайт. Бул жерде бир гана жол бар. Бул мамлекет башчы, президент баш болуп,
жакшы таза кадрлардын келиши, илимдүү кадрлардын анан алардын өзгөчө таза болушу, алар баягы өздөрүнө мамлекеттик кызматка келдиби, жетекчи болуп келдиби, анда алар ошо мамлекеттик кызматка, элине, мамлекетине кызмат кылам деп башын сайыш керек да. Байлыкта да, бийликте да эмес, өзүнүн болгон билимин баардыгын элге жумшайт деген мындай ошондой ниет менен келиш керек, мамиле кылыш керек да. Анан экономиканы баардыгы эле түшүнүп турат экономика, бирок экономиканы бир күндө түзөлбөйт. Аны мен баягы өткөн жылдагы коопсуздук кеңешинде дагы өзүмдүн оюмду айттым эле, анда мага сөз берилди эле. Президенттин аппараты, өкмөт, жогорку кеңеш мындай түшүнүктүү саясат жүргүзүп, элге түшүнүктүү болупчу, катуу ынтымак менен иштегенде ошондо кандайдыр бир жылыш болот да. Саясаттандаштыктан, саясий талаш тартышуудан андан эч чочубаш керек. Себеби дегенде биз парламенттик системага баратабыз деп улам жарыялап атабыз. Эми бирок ал боюнча менин да оюм, өзгөчө оюм бар бул боюнча. Эми Кыргызстан үчүн парламенттик система ыңгайлуубу же болбосо президенттик система ыңгайлуубу муну эл чечсе жакшы болот эле да, эл чечсечи. Биздин эми баягы Республика партиясынын, Республика Ата журт партиясынын шайлоого баратканда программалардын бир багыты ошол эле, өзүңүздөр билгендей, бир референдум кылып эл өзү чечиш керек депчү. Же президенттикпи, анда президенттикке кетели, анда премьер-министрдин эч кандай кереги жок деп. Эгер парламенттикпи, анда премьер-министрге толук кандуу укук берилиш керек да. Президенттин укуктары кескин түрдө кыскартылыш керек да. Эми азыр болсо бизде президенттик, парламенттик системада баратабыз да. Анан эки сурообуз, бул жөнүндө айтпай кетпесек болбойт. Менимче бул жакын арада чечиле турган нерсе, бирок бүгүнкү күндө абдан курчуп турат. Бул эки президенттин пикир келишпестиги. Мисалы үчүн Алмаз Шаршеновдун ою боюнча ал киши ошол өлкө башчылыгынан кетсе деле өзүнүн бир талаптарын коюп, өзүнүн кадрларын карап, мамлекетти мурункудай толук кандуу болсо дагы бир өзүнүн багыты менен башкарып турууну көздөгөнү бүгүн билинип калды. Ал эми экинчи тарап болсо Сооронбай Шарипович ошол убакта мен көчтү улайм деп элдин баарын эле көзүнчө айтты эле. Ал эми бүгүн деген мен көчтү бир адамдын кызыкчылыгы үчүн эмес, бүткүл Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн улайм деп айтканмын деп өз пикирин жарыялап жатат. Буга сиздин пикириңиз кандай, кыскача айтып кетсеңиз? Эми бул чоң суроо. Бул да чоң суроо. Бул элдин өзгөчө көңүл буруп атканы. Биринчиден бул саясий чыңалуу, экс-президент менен азыркы иштеп аткан президентибиздин ортосундагы саясий чыңалуу бул бир Кыргызстан үчүн жакшылык алып келбейт. Элдин ынтымагына алып келбейт. Экономиканын өнүгүүсүнө дагы, Кыргызстандын ички жана тышкы коопсуздугуна дагы зарарын тийгизет бул. Тийгизип жатат. Эл бизде эми Кыргыз саясатында экс-президенттин өзүнүн орду бар. Президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековдун өзүнүн орду бар дегендей. Анан эми анын сыртында экс-президент болсо Кыргызстандагы бир эски бир тажрыйбалуу партия, СДПК партиясынын лидери, эми анын ичинде дагы өзүңүздөр билесиздер, талаш тартыш болуп атат, эми ал өздөрүнүн ичи дагы. Бул элдин ынтымагына бир жакшылык алып келбейт да. Бул эми мунун баардыгы конструктивдүү түрдө, сүйлөшүү түрдө чечилсе болмок да. Бирок бул маселени мен эми жашырганда эмне кичине ичинен билем. Убагында Алмаз Шаршенович Атамбаев менен да, Сооронбай Шарипович Жээнбеков менен да сүйлөшкөм, кездешип турган. Мунун башында баягы февраль айында коопсуздук кеңештин жыйыны болбоду. Кыргызча айтканда ошол бир көкөтөйдүн ашы бир чатактын башы болбоду ошол жерде. Анан ошодон кийин мен анда эки президент Бабановдун иши боюнча эки президент менен тең мындай мамиле куруп алар менен иштешип атат элем. Анан ошондо мындай башын билип калганда, эми муну бул жерде бирөөлөрдүн арачы болушу, бирөөлөрдүн ортого түшүп иштеши, мунун баардыгы керек. Булар аксакалдар болобу, саясатчылар болобу, өзгөчө кыргыз элине жалпы баягы улуттук биздин деңгээлдеги саясатчыларыбыз бар да, регионалдык лидерлер бар, улуттук лидерлерибиз бар, саясатчылар бар, экс-президентибиз бар дегендей. Анан ошолор баягы алар дагы чара көрүш керек.
Анан негизгиси бул иш эки кишиге байланыштуу болот. Эки кишиге. Эгер өздөрүнүн баягы мамлекет астындагы, элибиздин астындагы жоопкерчиликти өзгөчө сезип, бир жакшы ниет коюп, бири-бирине кол сунса, мүмкүн келечекте баардыгы оңуп кетет деген оюм бар да. Азыркы убактагы чыңалуу болуп атат, тирешүү болуп атат. Ал көрүнбөгөн менен аны жашырганда эмне элдин астында баардыгы эле билет. Өзгөчө саясатчылар муну жакшы билет. Эки тараптын тең өзүнүн баягы туура жактары бар, туура эмес жактары бар. Бул менин өзүм ой жеке пикирим да. Анан жана сиз так айтып кеттиңиз, эми баягы башталганда Сооронбай Шарипович президент болгондон кийин экс-президент башкарам деп мындай аракетин жасады дегендей болуп сурооду чыгарып атпайсызбы? Муну эми ал убакыт далилдеш оңой эмес болчу. Бирок ал убакта кадрлардын баардыгы чындыгында эле экс-президенттин кадрлары болуп турганда, ал башкы прокурор, УКМК, аппараттын башчысы болуп. Бирок эми кийин аналардын баардыгы кетти да, кадрларчы. Андан кийин уже жаңы азыркы иштеп аткан президентибиз Сооронбай Шариповичтин кадрлары келди. Ошондуктан ал кишинин башкарып атат, азыркы убакта башкарып атат дегенде жок. Андайга мен ойлойм, ал кыйын болуш керек. Андай эми себеби дегенде башкаруу органдарына түздөн-түз таасирин тийгизе албагандан кийин бул кыйын болуш керек деп ойлойм. Бирок бул эртеби кечпи бул чечилиш керек да. Кандай болуп чечилет, эми аны билбейм. Аны бир Кудай билет кандай болуп чечилет. Эң биринчи ушул эки кишинин өздөрүнүн ниеттери болуш керек. Дагы бир бүгүн жалпыга маалымат болгон, биздин Кыргызстанга саналуу сааттардан кийин Өмүрбек Токтогуловичтин келиши. Ал кишинин келиши бүгүн ар кандай ойлорду жаратып жатат. Элдин баары жазында эгин эгиш керек, баягы кыштын камын жазында көр дегендей. Жобосу биз эртең экономиканы өндүрүш керек, жобосу биз бир башка багытта иш кылышыбыз керек дебей эле баардыгынын оюнун чордону бүгүн ошол эртең ошол Республика партиясынын лидери Өмүрбек Бабановдун келиши болуп жатат. Менимче сизде ал боюнча маалыматтар көбүрөөк болуш керек. Ал кишинин келишин 3 түрдө божомолдоп жатышат. Бирөөсү Алмаз Атамбаев менен келишим түзгөн. Ал кишинин келиши менен Таластан 10 миңге жакын кишилер келип, аянтчада башаламандык болуп, булар ак үйдү басып алышат деген ойлорун айтса, ал эми экинчиси деген Сооронбай Шарипович Жээнбеков менен келишим түзүлдү. Бул киши келип, акталып премьер-министр болуп, түндүк түштүктү бир ынтымакта иш алып барышат деп айтылып жатат. Ал эми үчүнчүсү, бул киши келгенде эле ошол аэропорттон эле кармалып, камалып, буга чейин эмне боюнча иш козголсо, ошого сот алдында жооп берет деген пикирлерин. Буларга сиз кандай ой бөлүшөсүз? Эми биринчи сурооңуздан баштайын. Биринчиден эми бул Өмүрбек Республика партиясынын лидери, экс-жогорку кеңештин депутаты, экс-премьер-министр Өмүрбек Токтогулович Бабановдун Кыргызстанга келиши бул анын укугу, толук укугу. Себеби дегенде бул саясий иш. Өмүрбек Токтогулович Бабановго ачылган саясий иштин саясий багытта болгонун Кыргызстанда эми жаңы мындай китеп окуй баштаган балдарыбыздан, кичике балдарыбыздан баштап бир 100гө чыккан аксакалдар, ата-энелерибиздин баардыгы билет болуш керек бул саясий иш экенинчи. Анан бул ошол шайлоодун залакасы да. Бирөөгө шайлоодун берекети, бирөөнүн шайлоого залакасы дегенде мен Өмүрбек Токтогулович Бабановдун республика штабын башкарган, анан муну ичинен жакшы билем да. Ал Өмүрбек Токтогулович Бабанов биринчиден ал эч кандай мыйзамсыз жолго эч качан барган эмес, жана барбайт. Кыргызстандан чыгып Дарланга кеткенден кийин кылмыш ачылып калып, Кыргызстанга ошол убакта кайтпаган себептердин баардыгын да азыр баардыгын билет. Бул боюнча экс-президент Атамбаев өзүнүн интервьюсунда айтты. Бул боюнча Өмүрбек Токтогулович Бабанов өзүнүн интервьюсунда айтты. Бул боюнча ошол иш боюнча эксперттер болгон, Кыргызстандын эксперттер, эл аралык эксперттердин баардыгы айтышты да. Ошондуктан Өмүрбек Токтогуловичтун Кыргызстанга кайтып келатканы 1,5 жылдан кийин бул жакшы көрүнүш. Сөзүңүз каралжы, сиз деген ошол дарыланганы кетип, ал кеткенден кылмыш ачылды деп азыр сиз айтып жатасыз. Ал эми Өмүрбек Токтогулович мен деген Алмаз Шаршенович менен келишим түзүп, 1 жылча сыртка чыгып тур деп кеткенмин. Ачылгандан кийин болгон иш да. Эми аны кенен айтып бер десеңиз,
бул көп убакыт алат, бирок кыскача түшүндүрүүгө аракет кылайын. Өрнөк Токтогулович ошол убакта шайлоо бүткөндөн кийин, өзүңүздөр билесиздер, бир аз убакыттан кийин өзүнө келгенден кийин, инаугурация бүткөндөн кийин билесиздер, Сооронбай Шариповичти куттуктап, шайлоо боюнча ошондой эле басма сөз маалымат каражаттарына шайлоодо тааныгандын, шайлоодун өткөнүн баардыгын белгилеп, андан кийин элди, республиканы кыдыра баштадык. Себеби дегенде көп жерде тарапташтарыбыз мындай кызуу кандуулукка алынышып, наразычылыктар көп эле да, ошентип турат эле да. Анан биринчи анын Өрнөк Токтогулович Бабановдун кичи мекени болгон Талас областынан баштап баардык райондорго чай берип, аксакалдардын батасын алып, аларга түшүндүрүп, эми шайлоо деген шайлоо, бирөө утат, бирөө утулат. Эми Кыргызстанда жаңы саясий маданият калыптандырышыбыз керек да. Анан ошонун баарын түшүндүрүп кайтып келип, анан Чүй областына кыдыра баштамакпыз. Андан кийин Жалал Абад областынан анан Ош болуп, ошондой пландардын баары түзүлгөн эле штаб мененчи. Анан келгенде эми булардын да ар бир саясатчылардын болобу, бизнесмендердин болобу өзүнүн врачтары болот, өзүнүн убактысы болот. Ал Москвада өзүнүн врачтары менен бир убакытты сүйлөшүп койгон экен. Талаштан келгенден кийин Чүйдү календарь план боюнча Чүйдү жылдырдык. Мен Москвага учуп кетти. 12 күнгө деп кеткен. Андан калганын билесиздер. Бир ошо 12 күндөн Кыргызстанга кайтармалында кылмыш иши ачылды. Ал убакта кылмыш иши ачылгандан кийин көп башталды, көп мындай чыңалуу башталды. Жер-жердеги биздин тарапташтарыбыз Талас областында митинг болгон, митинг боло баштады. Анан ал телефон менен бул жерде биз штаб аркылуу баардыгын токтотууга аракет кылдык. Кудайга шүгүр баары тынчтык болду. Андан кийин сүйлөшүүлөр, андан кийин жана айтылган сүйлөшүүлөр башталды. Ал сүйлөшүүлөрдү экөөбүз биринчи жолу Өрнөк Токтогулович менен себеби дегенде Стамбулда жолуктук. Ага чейин Кыргызстандагы жагдайларды айтып турдук. Биздин партиялаштарыбызды өзүңүздөр билесиздер, ал убакта фракциядагы депутаттарыбызды 7-этажга чакырышып, укук коргоо органдарынын жетекчилери да киришип, алардын бизнесмендерге кысым көрсөтүшүп, өздөрүнө моралдык басым көрсөтүшүп, кол койдурушуп, фракциядан кетүүсүн талап кылып атышкан. Ошол убактагы бийлик. Анын сыртында жер-жердеги биздин тарапташтарыбызга тилекке каршы иштегендердин көпчүлүгүн жумуштан алышып, мындай куугунтуктоо бар эле. Ал эми мындай деп ал түздөн түз тапшырма берилип атат, берилди дегенде мен алысмын, факт болгондон кийин. Кыргызда жакшы сөз бар да, баягы бөрк ал десе баш алат депчи. Анан ошо баягы шайлоо бүткөндөн кийин, жеңилип калгандан кийин жаңы бийликке жагыныш үчүн кошоматчылык кылышып, тезекте айтса болот, жергиликтүү кээ-бир жергиликтүү башкаруу органдарынын жетекчилери, жергиликтүү укук коргоо органдарынын жетекчилери ошондой чыңалып ошондой турат эле. Анын сыртында баягы шайлоочулар болсо, анда мындай көтөрүлүп ар түрдүү митингдерге талап кылуу чыгып кетиши толук мүмкүн эле. Анан ошондо Өрнөк Токтогуловичка бул жерден партиялаштардан, анан эми жашыргандар эмне, кээ бир саясий лидерлерден, аксакалдардан көп звоноктор түшө баштады. Муну токтотуш керек, ынтымакка чакырыш керек дегендер боло баштады. Анан ошондо Өрнөк Токтогулович мени Стамбулга чакырды. Барып экөөбүз Стамбулда сүйлөштүк. Аябай оор сүйлөшүү болду. 14-16 саат сүйлөштүк. Анан ошондо Өрнөк Токтогулович барып мени келип экс-президент Алмазбек Атамбаев менен, азыркы президентибиз Сооронбай Жээнбеков менен сүйлөшүүнү суранды. Эми анын ичине киришпей эле коеюн, ал көп сөз, анда көп убактыбызды алып коем. Анан келип мен сүйлөштүм. Ошондо сүйлөшкөндө андан кийин жанагы сөздөр чыккан. Саясаттан кетүүсү боюнча, мандатын тапшыруусу боюнча. Андан кийин ал өз эркименен кеткен эмес, саясаттан? Жок. Өз эркименен кеткен эмес. Андан кийин бир жылда Кыргызстанга келбей турушу боюнча. Анан ошондо мен экс-президент менен да сүйлөшкөм. Адан кийин азыркы президентибиз Сооронбай Шариповичка да суранып киргем. Анан ошондо жыйынтыгы ошондой болгон. Эми акыркы
сүйлөшүүлөрдүн калганын баарын эми интервьюларында айтты. Акыркы 10 ай мен эч кандай сүйлөшүүлөрдө жокмун. Ошондуктан ал сүйлөшүүлөр боюнча эми сиздин дагы суроо болсо алдын ала айтып коеюн деп атам да. Эмне болуп атат мен билбейм. Анан мен токтолуу жакында байланышып айттым, болду го. Мен бардык шарттарды так аткардым. Эми элиме, мамлекетиме кайта берейин деп. Эми калганын билесиздер эми. Вот сиз ичинде Кыргызстанда болот. Кыскачараак айтып берсеңиз, азыр мисалы үчүн келгенде кандай абалды күтүп атасыз? Эмне болушу? Эми түшүндүм. Биринчиден жанагы сиздин анда ошол эми сурооңузга Алмаз Атамбаев менен сүйлөшүп алып, келисемде саясий кошулуп депчи бир келишим болуптур деп. Эч кандай келишим жок. Бабанов Өмүрбек Токтогулович ал ушу 1,5 жылдын ичинде экс-президент менен эч кандай көрүшкөн жок. Экс-президент менен көрүшүп аткан мен болдум. Биздин өзүбүздүн ошо мамилебизге карата, Алмаз Шешенович Атамбаевди мен көп жылдар бери билем, чогуу да иштешкенбиз деп. Андан кийин бул биринчи маселе боюнча ошондуктан көрүшкөн да жок, сүйлөшкөн да жок, эч кандай келишим жок кошулуу боюнчачы. Экинчиси келип бийлик менен иштешет деп атасыз. Эми ал өзүнүн интервьюсунда деле айтып барды. Эгер Кыргызстанга кайтып келгенден кийин эгерде керек болсом деп атпайбы, керек болсом анда бир жардам берүүгө дайынмын. Экономика тармагында, инвестиция тартуу боюнча, билим берүүдө, жаңы технологияларды алып келүү боюнча депчи. Эгерде жок ага мукташтык болбосо, анда өзүмдүн ишим менен алек болом деп. Үчүнчүсү болсо, сиз айтып атасыз, келгенде камап салса деп. Камап салса, мыйзам ченеминде өз аракеттерибизди жасайбыз. Тарапташтарыбыз бар, партиялаштарыбыз бар. Бирок мен ишенем, үмүт кылам, андай жолго барышпайт го деп. Себеби аны бар элдин баары көрүп турат, мунун саясий иш экенин, саясий өңүттөгү иш экенин, анан ал өз ыктыяры менен келатат, тергөө иштерине бардыгына жардам берүүгө дайынмын деп атат. Анан аны кармап камап салып, ал эмне натыйжа табат? Кыргызстандагы саясий чыңалуу ансыз деле курч болуп турда. Мен ойлойм, адан эч ким бийлик же укук коргоо органдары эч кандай аброй албайт. Бүгүн еще социалдык тармактарда бир аз талкуулду. Бишкекте жана Чүй областарында акча таратылып жаткандыгы, эртең ошол митингге чыгып, бүрсү күнү Өмүрбек Токтогулович келгенде чогуу тосуп, келип ошо митингге катышып бергиле деп. Бул мүмкүн жалгандыр, мүмкүн чындыр. Эгер чын болгон болсо, ошол нерселердин эмне кереги бар? Элдин көп болушунун кандай кажети бар? Түшүндүм, рахмат. Биринчиден акча таратуу боюнча көп сөз да кылбайлы кал. Эми эгерде бизнесмендер сиздин өзүңүздө тааныш болсо, бизнесмендериңиздер бар болсо, чоң бай адамдар, бизнесмендер бар болсо, алардын жөндөн-жөн акча таратуусу мүмкүн эмес. Ошондуктан бул калп иш. Анан эми тосуп алуу боюнча, ооба чындыгында эле мен учурдан пайдаланып тарапташтарыбызга, партиялаштарыбызга, коомдук ишмерлерге, сизге бардыгыңыздарды чакырып коет элем. Келип ошо салтанаттуу жолугушууга же салтанаттуу митингге, тынчтык митингине убактыңыздар болсо катышып кетиңиздер. 13 апрелде ишемби күнү Өмүрбек Токтогулович саат 14:50 аэропортко келет. Ал жерден басма сөз маалымат каражаттары менен жолугат. Аларды биз дагы атайын чакырып аткан жокпуз, ачык айтайын. Кызыгуу аябай көп болуп атат. Эми аэропортко биринчи аэропорт жөнүндө гана сөз кылганбыз. Бардыгыбыз элечи. Анан бирок көп болуп кетти, аябайчы көп болуп кетти. Анан аэропорт бул стратегиялык объект. Ал жерде жолчулар бар, кетип атат, келип атат. Анан ошондуктан ал жерде аэропортко баягы жакын партиялаштары, жогорку кеңештин депутаттары, жакын туугандар, үй бүлөсү, баягы жакын аксакалдар, апалар, баягы ошолор барабыз дешип атат. Анан ошондуктан аларга гана мүмкүнчүлүк берип, калган бардыгына айттык, кандай кылсак депчи. Анан деп бул жерден анда ошондой бир жолугушуу, тынчтык митингин өткөзөлү деп чечтик. Тынчтык митинги эски аянтта, өкмөттүн жанында саат 2-де башталат. Ал жерде чакан концерт болот. Каалагандар сүйлөйт. Негизги девизибиз мындай деп атап койдук. Бул ынтымак, адилеттүүлүк жана өнүгүү митинги деп атадык. Анан Өмүрбек Токтогулович аяктан басма сөз маалымат каражаттарына жолугуп, туугандарына жолугуп, бияка келгенден кийин ал өзүнүн сөзүн сүйлөйт. Каалаган тарапташтар, партиялаштар болсо сүйлөйт. Анан ошо менен анан
Анан кийин ишенич бар, ал кишинин бул аянтчага чейин келерине эч кандай жоопко тартылбай, баягы Садыр Жапаров да өзүнүн баягы козгогон иши боюнча ал жерден түз коргоо органдары алып кетпей, ушул аянтчага чейин келерине ишенич бар. Бизде ишенич бар. Бизде ишенич бар. Эми укук коргоо органдары же болбосо бийлик тарабынанбы кандайдыр бир катуу чаралар камап салабыз деп бир ойлору бар болсо, мен аны билбейм. Эми андай болсо анда мыйзам ченеминде конституциянын алкагында дагы аракетибизди уланта беребиз. Мүмкүн ошол учурда бизде мындай нерсе буга чейин да болгон, үчүнчү күчтөр ошол жыйынды, ошол элдин чогулганын колдонуп, же болбосо биз ар биринин оозун карап тыйып отура албайсыңар да, спирттик ичимдиктер ичилип, бир башаламандык болуп кетсе, ошого ким жооп берет? Өмүрөк Токтогулович жооп береби же уюштуруучу катары Республика партиясы жооп береби? Эми ага мен эгер андай болуп кетсе, мен ойлойм ага баарыбыз жооп беребиз. Биринчиден баардык күчүбүз аракетибизди ага жумшап атабыз андай кылбаганга. Мен бир нерсе айтат элем да, эми биз парламенттик республикага барабыз десек, биз демократиялык мамлекетпиз десек, тынчтык митингдеринен эч качан кача албайбыз. Ал боло берет. Эл өзүнүн мисалы бир жакшы мамлекетте жакшы Кудай буйрса өнүгүү болсо экономикада, бир болуп аткан жакшы окуяларга бирөөлөрүнөн жолугабыз десе, бир жолугушуу өткөзөбүз десе, бир жыйын өткөзөбүз десе, тынчтык жыйынынчы, анын баардыгына жол бериш керек. Бирок ал мыйзам ченеминде болуш керек. Анан эми мындай тынчтык митингдери бул Бишкекте эле эмес, биздеги республиканын баардык аймактарынан дээрлик келебиз дегендер аябай көп болду. Бул азыр болуп аткан жок. Себеби дегенде партиялаштар аны көпчү күтүп калышты да. Партия лидеринин бир жарым жыл сыртта жүргөнү, анын баардыгы өзүнүн таасирин билет. Кыргызстан кичинекей эле республика билесиз. Анан эми ал Өмүрөк Токтогулович Бабанов жөн эле катардагы эле саясатчы эмес да. Ал эки партиянын лидери болгон, коомдук саясий ишмер, экс-премьер-министр, саясатта, ишкерликте. Анан кийин жер-жерлерде да болот, Анан биз колубуздан келген жардамды көрсөттүк. Мисалы, Нарында тынчтык митинги болот, Караколдо болот, тынчтык митинги, Таласта болот. Алардын баардыгына анан колдон келишинче, сиз эми журналист, жакшы билесиз, техникалык каражаттарды ойлонуп, түз телемосттор, ошондойлорду аракет кылып атабыз келгендечи. Журналисттердин көпчүлүгү эми жашырганда эмне, кээ бир журналисттер учуп барып чогуу келебиз деген журналисттер болуп атат. Эми ал көбүнчө мындай мен байкашыма караганда эми айтпай эле коеюн, бул эл аралык жанагы каналдар, эл аралык журналисттер ошондой кылып атышат. Эми аларга биздин бир демократиялык өнүгүүбүз, ошого митингдер кызык болуп атат да. Бирок биз республика партиясы, саясий партиясы, Өмүрөк Токтогулович өзү мен да колдон келген аракетим болуп атам. Бир саясий жаңы бул тынчтык митингдерди өткөрүү боюнча бир саясий жаңы маданият калыптанса дейт элек да. Мен ойлойм, укук коргоо органдары, мамлекетибиздин президентибиз жана башка саясий күчтөр туура түшүнүп, кандайдыр бир терс көрүнүштөргө барышпайт го деген үмүттөмүн. Анан сиз айтып атасыз провокациялар деп. Эми провокацияларды анын болбойт бир Кудайдан да. Биз ошо бүт аракетибизди кылып атабыз. Укук коргоо органдарына маалымат бердик, жергиликтүү башкаруу органдарынын баарына маалымат бердик. Ал жерден өзүбүз да аракет кылып, баягы коопсуздугун сактаганга мындай так кылып атабыз. Мындай жалаң эле партиялаштар болсун, ага караганда каалагандар деле келе берет, эми баардыгы келе берет. Келип сөз сүйлөйм дегендер эми мен да айтпадымбы, жанагы ынтымак, адилеттүүлүк жана Кыргызстандын өнүгүүсү деп ошол гана теманын тегерегинде деп атабыз. Негизги бул Өмүрөк Токтогулович Бабанов менен жолугушуу болот. Бүгүн жогорку кеңеште Сооронбай Шарипович өз пикирин билдирип кетти. Ошол сүйлөгөнү боюнча, ошол айткан өз пикирлери боюнча да кыскача гана пикириңизди айтып кетсеңиз, кыскача эмне, кандай деп ойлойсуз? Бүгүн аябай кенен маалымат берди Сооронбай Шарипович жогорку кеңештечи. Кенен маалымат берди, бирок биринчи ой эми бул мен дагы бир жолу өзүм үчүн кылдым, өзүм үчүн бир жыйынтык чыгардым. Кыргызстанга же парламенттик, же президенттик система керек экен. Сооронбай Шарипович бул тажрыйбалуу инсан да, айылды да билет, районду да билет, губернатор болуп иштеген, премьер-министр болуп иштеген. Ошондуктан өкмөт башчысынын болгон иштеринин баардыгын
өзүнө жоопкерчилик алып туруп баардыгын айтып берди да. Баардыгын цифраларына чейин Кыргызстандын керек тышкы саясатындагы жазалган иштерин, жазала турган иштерин, Кыргызстандын ички жана тышкы коопсуздук маселелерин дүйнөлүк аналитика жүргүзгөнгө дагы баардык аракетин жумшады. Бирок чарбалык иштерге экономикалык, социалдык экономикалык жагдайга өзгөчө көңүл бурууга аракет кылды да. Бул эми премьер-министрдин иши эле. Премьер-министр ошондой маалыматты тез берип турса болот эле да. Ошондуктан мен дагы бир жолу келдим, же президенттик болуш керек бизде, же парламенттик болуш керек деген өзүмчө жыйынтыкка келдим. Бул бир негизги ал жердеги мен бизге карата айтылган сөзүнөн эме түшүндүм. Эң негизгиси Кыргызстанда ынтымак, коопсуздук болуш керек. Мыйзам үстөмдүгү бекем болуш керек. Мыйзам үстөмдүгү анан кийин өкмөттүн отчету келип калбадыбы бизгечи. Ошо өкмөттүн отчетун дагы туура колдойсуздарга деген үмүттөмүн дегендей болуп ошондой мындай сөз айтылды да. Бирок өкмөттүн акыбалы начар. Ачык айтыш керек. Президент эми баягы премьер-министрге ушундай ишеним көрсөтүп Мухаммед Калдычевич колдоп бергенден кийин президентибиз өзүнүн сөзүн айтып атат. Эми себеби дегенде бул менин командамдагы жигит дегенден кийин колдош керек да сөзсүз. Бул эми жигиттик сапат. Жигиттик сапат. Бирок өкмөттүн иштеп атканы кыйын. Элде наразычылык көп, коомчулукта билесиздер. Социалдык экономикалык жагдайыбыз начар болуп атат. Реформалар, кескин түрдөгү реформалардын жүрүшү аябай басаңдаган. Бирок көп пландар, багыттарды айтты президент. Эгер ал багыттар иштеп кетсе, баягы жаңы технологияларды киргизүү боюнча, санаа бүтүштүрүү боюнча, элеттердин өнүгүүсү боюнча, региондордун өнүгүүсү боюнча, алардын баардыгы боюнча эгер ошол айтылган ойлордун баардыгы, президенттин айтылган ойлорунун баардыгын эгер ушул өкмөт аткарыла турган болсо, анда биз гүлдөп, өсүп, өнүгүп кетебиз. Бирок менин оюмча өкмөт ушул азыр өкмөт толук өзүнүн составы менен бул президент айткан реформаларды аткарууга мүмкүнчүлүгү жок. Мен мындай дагы дипломатиялык сөздөр менен айтып атам. Жок. Болбой калды дегенде өкмөттүн жартысын алмаштырыш керек. Анан эми өзү өкмөт башчысы баягы эртеден кечке чейин, эртең менен саат 9-та келип, түнүн ортосуна чейин иштеп атат. Мухаммед Калдычевич менен ал өкмөттө иштешкенбиз. Өзү таза инсан, аракетин кылып атат. Бирок кеңешчилери, өкмөттүн курамы начар. Анан өкмөттүн так программасы да болгон жок да башыначы. Так программасы болгон жок. Кадр маселеси боюнча өткөн жолда айттым эле, дагы кайталайын. Кадр маселеси боюнча эми өзү айтпаса дагы министрге сүйлөшсөм деле, кээ бир башкаларына сүйлөшсөм деле, бир министрдин орун басары дайындалып атса деле, муну азыр аппарат президент менен макулдаш керек. Аппарат президент кандай деп айтат экен депчи. Ошондуктан биз баягы өкмөттүн толук кандуу экономикалык жактан көз карандыс болушу бул азыр жөн эле бир өзүбүздү алдабайлык да, Эгер мындай болгон учурда, анда мен Мухаммед Калдычевичтин реформаларды жүргүз, кадрларды өзүң дайында деп кантип талап кылам? Бул мүмкүн эмес. Анан жанагы саясий чыңалуу атпайсызбы? Ошол саясий чыңалуудун, ар түрдүү тирешүүлөрдүн, саясий лидерлердин тирешүүлөрүн, анан көпчүлүк азыр экономика көңүл бурбай эле, баягы саясий иштер эмне болот экен деп эле, саясий лидерлердин иши эмне болот экен деп эле, бабанып келсе аны камаш керек, баардык элдин немеси камап жиберсе эмне болот деп, анан биз ошо менен аралык болуп жүрөбүз. УКМК болсо келсе жоопко тартылат деп алар өздөрүнүн коркутуу, үркүтүү менен алек болуп атышат дегендейчи. Баягы ата мекендин депутаттарыбыз болсо, алар болсо Өмүрбек Чиркешевичтин, Текебаевдин иши менен алек болуп атышат дегендейчи. Анан ошондой убактачы экономика өзгөчө көңүл буруп, өкмөт аябай мобилдүү түрдө, аябай билимдүү, тажрыйбалуулар, керек болсо мындай жашкан дегенде, жашкан кривайда энергия мындай аябай жандуу түрдө көп реформаларды жүргүзсө болмок да. Себеби дегенде биздин азыркы шартта эми президентибиздин колунда УКМК турат, башкы прокуратура турат, кадрдык мамлекеттик кадрдык кызматы турат дегенде, мындай учурда анан ошондой болгон күчтүү укуктар болгон
президенттин өзгөчө ишеними болуп турганда премьер-министр чоң реформаларды алдыга жылдырып жиберсе болмок. Президентибиз өзүнүн багыттарын тактак айтып атат. Мына мындай болсо болот депчи. Угуп турсаң кубанасың. Бирок ал аста аны еще аткарыш керек. Аны аткарыш керек. Мына келсин ой менен бүгүнкү сүйлөгөн сөзү менен толук кандуу макул эмессиз, анткени ал киши айткандай болуп мүмкүн эртең бүтпөй калышы мүмкүн. Мен ошондой түшүндүм сизди. Өкмөттү күчтөндүрүш керек. Алмаз Шаршенович ар бир сүйлөгөндө мындан коомчулукта тажап калды окшойт. Райым Матраимовду өзүнчө эле ал өзүнөн да жогору, бүгүнкү президенттен да жогору, негизи эле Кыргызстандын абасы, суусу бүт эле ошол Райым Матраимов деген мааниде эле түшүнүк берип эле элдин баары ал эмне болду деген бир көңүлдүн чордонун алып калышты. Ал биздин Кыргызстанда ошондой кадрбы, ошончолук биз көңүл бурушубуз керек беле? Же бул деген Алмаз Шаршеновдун өзүнүн эле бир ички дүйнөдөгү таарынычын ошончолук чоң кылып алып чыгат дагы? Эми бул жерде эгерде биз Райым Матраимов деп ал жигитти мен тааныйм. Анан аны менен өзгөчө бир алыш беришим жок дегендечи. Бирок эгер Райым Матраимов бардыгына күнөөлүү деп атсак, мисалы болгон экономикадагы бардыгы эле биздин андай чоң жаңылышабыз. Райым Матраимов ал Бажыда гана иштеген. Бажыда. Азыр ал иштебейт. Мен билгениме караганда ал өкмөт сотко берди, аны соттошуп, анын бир эгер ал мыжам үстөмдүгү десе Кыргызстанда, эгер андай бир кылмыш иштер жасаган болсо, ал сот чечиш керек анычы. Сот чечиш керек дагычы. Анан эми баягы анын ал кишинин Райым Матраимовдун бажыга болгон же бир экономика же бир болгон таасирлери жөнүндө сөз көп кылышат да. Эми анын үчүн факт болуш керек. Анан факт болуш керек да, сот чечиш керек. Бардыгыбыз эле айланып эле бир фамилиянын тегерегинде эле бир кишинин бардык нерсе Кыргызстандагы бул жерде бир саясий чыңалуу болсо деле ал күнөөлүү, экономика болсо деле ал күнөөлүү дей бергенден мен алысмын да, мен алыс болот элем да. Себеби дегенде бир мен билем да, ушу бир Бакиев убагында бир жыйында бир Ысыкөл аксакал келип бир жакшы сүйлөдү да. Ал убакта Жапаров Акылбек Үсөнбекович каржы министри эле, Ташиев Камчет Кыдыршаевич өзгөчө кырдаалар министри эле. Анан ал сүйлөп атып бардык эле баягы критикада башталды. Ошондо аксакал чыгып сүйлөдү эле да. Айланайын, Кыргызстанда жарды болсоңор Жапаров күнөөлүү эмес да депчи. Таш куласа Ташиев күнөөлүү эмес да депчи. Өзүңөр да иштеп, ар ким өзүңөрдүн оокатыңарды ар ким иштеп аткан жериңерде жакшылап кылбайсыңарбы депчи. Анан бул жерде Матраимов дегенде биз бажы системасында система болуп атат деп. Ал Матраимов бажынын ичинде эмес, эми убагында анын таасири бажыга күчтүү болгон да. Бул жөнүндө мен өзүм бажы кызматы жөнүндө дайыма эле айтып келатпаймынбы? Бажы кызматы жөнүндө айтып келатпаймынбы? Жакын арада да мен кайрылып айтпадымбы? Мен өкмөт башчыбызга кайрылып атам, коопсуздук кеңешине кайрылып атам. Ошол жерде сиздин кайрылууңузга кичине Казакстан тарап башкача маалымат берип койду. Ошол жерде көп нерселер түшүнүксүз болуп калды. Сиз кандай айтып ойлойсуз? Сиз жана ошо бажы боюнча жакында кайрылуу жасаганда, ошол мен башкасын айтып атам. Мен бажыдагы коррупциялык системаларды айтып атам. Кара системаларды айтып атам. Ал чек ара маселеси эле эмес, эми жакында айтканым, анын мен бардыгынан кайтпайм. Аны көптөр аны белгиледи. Ал эми кара пиар болуп, аны туура эмес деп башка жака бурганга аракет кылгандар да бар. Мен айтканым, эгер ошончолук эле бажыга деп бардык эле бажы жөнүндө же салык кызматы жөнүндө же транспорт министрлиги жөнүндө, билим берүү министрлиги жөнүндө, коррупциялык системалар жөнүндө көп айтып атпайбы схемалар жөнүндө. Эгер андай болсо, коопсуздук кеңешинин жетекчилиги менен башкы прокуратура, УКМК, каржы полициясы барды кошулуп бир комплекстүү текшерүү жүргүзүп, коомчулукка билдирбейсиздерби деп айтам. Мен ошону айтып атам. Ошону айтып атам. Себеби дегенде андай тажрыйба болуп калды да. Бир нече ай мурун тарыхта биринчи жолу го дейм. Тышкы иштер министринин коопсуздук кеңешинин жетекчилигинде, тышкы иштер министрлигинде коррупция көп экен деп бир элчибиздин баягы кайрылуусу менен баягы басма сөз маалымат каражаттардагы кара пиардын негизинде текшерүү жасабыз. Аягында жыйынтык бир эле экен, ошол убактагы министр Абдуллаевди бир саясий чөйрөлөп кетирүүгө аракет кылышкан экен. Ал кетип, ал өз деле эми тышкы иштер министрлигиндеги дипломаттар антип жумушка кармай албайт. Эгер анчалык кыйынчылык басым болсо, аны өзү эле жазып берет. Аны эч кандай ал жерде мындай дипломаттар эми
бул өзгөчө бир кадрлар да, өзгөчө кадрлар. Эми анын өздөрүнүн билиминин деңгээлине, тажрыйбасынын деңгээлине караганда алар баягы саясий күрөш жасап, же болбосо бир коомчулукка чыгып бир чакырык жасап, андай жасашпайт аларчы. Эгер жумуштан кетирүү бирөөлү керек болсо, бир дипломатты алар өздөрү эле жазып берип кете берет. Элчи болобу, башкы консул болобу. Анан жанагындай шоу менен ошого үлгү кылып туруп мен айттым. Тышкы иштер министрлигине дүйнө жүзүнө аброюна шек келтирдиңер. Ал тышкы иштер министринин аброюна шек келтиргениңер бул мамлекеттин тышкы саясатына, ички жана тышкы коопсуздугуна шек келтирдиңер. Андай боло турган болсо мына салык кызматын, транспорт министрлигин, кийин транспорт министрлигидеги деле кармалыштыгы орун басарына чейинчи чоң пара алышыпчы, чоң көлөмдө пара алышыпчы. Билим берүү деп атасыңар, бажы деп атасыңар, анда ошондой комплекстүү текшерүү жүргүзүп турупчу интернетке илип коелу ошол тышкы иштер министрдеги. Мына жүргүздүк, таптаза экен бардыгы, эчтеке жок, аппак экен деп. Же жыйынтыгында мындай болду депчи. Маегиңизге чоң рахмат, Руслан мырза. Мына эртең жогоруда өзүңүз айтып өткөн Бабанов Өмүрбек Токтогуловду тосуп алуу салтанаты дейбизби, же ошол бир жыйын дейбизби, тынчтык митинг дейбизби, эмне болгон күндө дагы биздин мамлекетке, кыргыз элине зыяны тийбей турган нерсе болуп бардыгы мыйзам чегинде бүтсүн. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Мындан ары да маалымат болсо биз менен кайрылышып туруңуз. Рахмат. Ушуну менен маанилүү маегибиз соңуна чыкты. Сиздерге бүгүн жогорку кеңештин депутаты Руслан Казакбаев келип маек коюп берди. Берүүнү мен Үмүт Мукамбетова алып бардым. Кайрадан кездешкенче саламатта болуңуздар.